Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Москабарда бүгүн мына көрүп турган Матиз сатылат, туугандар. Бул Матиз 2012 жылкы, пробеги 147 миң, 0,8 объем, бензин, ДТПсы жок, бир хозяин, жакшы өзү колдонгон. Чехолду. Коробка механика, туугандар, передний привод. Ички көрүнүшүнө карасаңыздар, чехолдор менен толук жабылган креслолор. Ээси айтат, жакшы, подводить этпеген машина дейт, ишке жакшы дейт, азыр дагы иштеп атыптыр, данный момент доставкада иштеп атыптыр, туугандар. Акча керек болуп эле сатып атам дейт, срочно сатам дейт, себеби өзүм Кыргызстанга кетишим керек болуп атат срочно, ошондуктан сатып атамын, а так иши бар дейт. Доставкада иштеп жүргөн Матиз экен, туугандар. Абалы мына көрүп турганыңыздай. Туугандар, баасына келсек, баасы 150 миң, кеми бар дейт. Сүйлөшөбүз дейт, кемин. Канча кемити берет, телефондорго чала бересиздер, мына экранда телефондор, WhatsApp иштейт. Ушул номерге чалып, кайрылып, сурап билсеңиздер болот, туугандар. Андыктан аман туруңуздар.